Салам баарыңыздарга! Бул сабакта мен Пиндуодуо сайтынан бир эле магазинден бир нече товарды кантип сатып алабыз, ошону көрсөтөм. Ал үчүн биз тандап алган товарыбызга киребиз дагы, биз алдында бул кызылды басабыз. Баскан соң бул жерде расцветкалары чыгат. Биз өзүбүзгө керектүүсүн тандайбыз дагы жана размерин белгилейбиз. Мынакей, мага бул жашыл түс керек, 120, эң кичинекей размери. Муну тандап алган соң бул жерде ушул эле размерден, ушул цветтен эки штук болсо, бул жерде плюсту басып көбөйтүп алсак болот. Бир эле штук болсо, анда биз кийинкисине өтөбүз. Бул жерде стрелка турат и жазуу турат, ушуну басабыз. Мен көрсөткөн жерде көрсөткөндө бизде ушундай баракча чыгат. Мен азыр тандап алган 150 жана 120 размерда. Эми бул жерге плюсту басабыз дагы, дагы башка размерлерди кошуп алабыз. Мисалы, 130, ушул цветинен кошобуз дагы, бул астындагы кызылды басабыз. Мынакей, 130 кошулуп калды. Андан кийин дагы плюсту басып, мынакей, биз бул жерге 140 размерин да кошуп алабыз ушул цветинен. Астындагы кызылды басабыз. Мынакей, бул жерге баардыгы кошулуп чыгып атат и астында общая сумма чыгып атат. Мынакей, 120, 130, 140, 150 и мен акырынан 160ты да кошуп коем азыр. Плюс 160 ушул цветинен и кызылды басабыз. Мынакей, бир, эки, үч, төрт, беш, беш размер бир эле цветтен тандадым. Эми бул астындагы кызылды басабыз. 200, бул жерде мынакей, текшерип алабыз. Бул жерде плюсту басып көбөйтүп алсак болот. Мисалы, 140-размерден экөө керек болсо, плюс кылып дагы көбөйтүп алсак болот. Бирөө болсо, бир боюнча калат. Анан эң жогоруда биздин адресибиз, биздин товарыбызды ушул адреске жеткирип берет. Астына түшсөк, бул способ оплаты. Мен азыр Пиндуодуо сайтынан картаны улап койгом, ошол карта аркылуу төлөйм. Бул жерде WeChat аркылуу жана Alipay аркылуу да төлөсө болот. Карта аркылуу болот. И бул жерде мынакей, оплата 237 юань болду. Эми бул кызылды басабыз. Кызылды баскан соң бул жерде паролду сурайт, биз паролду терип алабыз. Паролду терип алган соң бул жерде CVV кодду сурайт. Картанын артындагы үч цифрадан турган CVV кодду жазып алабыз. Жазып алган соң бул астында кызылды басабыз. Мынакей, птичка чыкты, биз успешно товарыбызды сатып алдык. Мына ушундай жол менен биз бир эле картадан акчаны списать кылдым. Мына бул жерде биздин товарларыбыз чыгып калды. Бир эле магазинден бир нече размерди сразу баарын бир кылып сатып алдык. Мынакей.